Оо, Асхат беке, уңарыңыз? Ой, жең жүбек эле болбойт, бул жегенге болбойт. Бул самын. Аа, моң бар ушуна самын ба? Оо да. Тамаша достор, келиңиздер, биз Асхат Бухарбаев жеке ишкер, самын жасоочу жеке ишкер. Ушул жерге келдик атайын сиздер үчүн ушундай самындардын кантип жасалышын көрсөтүш үчүн. Бугун баары основа экен, э, ошондо? Оо, мунун баары тең самын. Основа дегенде туура эмес түшүнүп калыш мүмкүн ба ким? Ошол себептен муну мен айтат элем, бул самын. А мунун баарын кантип жасайсыз ошондо? Өзүңүз тартып чыгасызбы? Бүт бар колго жасалат. Азыр эмеслиги самын санын көргөзсөм, бул торт түрүндөгү самын. Мынакей бул ак самын, мунун баары тең майдалап мынтип кесип алабыз. Ачык кызыл түстөгү бояк экен достор. Микроволновка салабыз. Жана бул кичинекей атайын самындын миксери, муну менен көгөртүп алабыз. Буга бир аз жыттан кошуп коелук. Эриткенден кийин дароо жасап салганга аракет кылбасак катып калат. Катып жарабай калат. Чын эле достор, бат эле катып калыптыр. Муну болсо кичинекей балдар аябай көп колдонот болуш керек, э? Көп учурда балдар, кыздар муну алып отуруп колдонушат. Кантип колдонот? Алып эле колдорун жуугусу келет. Мүмкүн аларга оюн болгондур, бирок ошол оюн аркылуу эле адамды балага, баланы тазалыкка үйрөтсө болот. Бул дагы өзүнчө бир тартип. Асхат беке, негизи эле самын менен бет жууганда көзгө тийип кетсе ачышат го. Ооба. Ал эми сиздин самындарыңызда ачыштырабы же андай жокпу сизде? Мунун составында деген шелоч жок. Составында шелочтор болсо, ошерекилер көздү атыштырат. Мунун составында глицерин бар. Бул денени кургатпайт. Демек Асхат беке, глицерини бар самынды колдонсок болот экен бет жууганда. Ооба. Мынакей достор, биздин самынга арналган экспедициябыз бүтүп калды. Сизге чоң рахмат Асхат беке, эмгегиңизге рахмат, ийгилик ишиңизге бар болуңуз. Чоң рахмат сизге дагы.